Кыргыздын азыр сиз салт санаа боюнча көп демилге көтөрүп, көп айтып жүрөсүз. Кыргыздын азыр кайсы салты жакшы уланып келе жатат, кайсы салттар өчүп бара жатат? Биз жалпы кыргыз эли салтка кандай маани берип жатабыз ушул боюнча? Кыргыздын салтын колдоо боюнча биздин президентибиздин дагы указдары чыкты нарк боюнча. Кыргыздын наркын, салтын сактайлы деген мааниде. Ошондой болгон күндө дагы кыргыздын салты көп жерлерде, мындайча айтканда, тартип бузуу сыяктуу болуп атат деп айтсак болот да. Көп кишилер муну эсине албай атат. Кыргыздын салтын кээ бирөөлөр бурмалап атат, кээ бирөөлөр такыр эле ушул салт бизди кууратып, тозокко түшүрөт дегендер да болуп атат. Туура эмес демек түгүл, муну такыр жоготуш керек, бул деген күнөө дегендер болуп атат. Ал жашыра турган эч нерсеси жок. Мен айтып келгем, дагы деле ошондой ойдомун.